Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Мынакей, бүгүн көптөн бери күткөн күн келди. Саналуу убакыттардан кийин беттеш башталат. Азыр жигиттердин баардыгы чогулуп чыккан жатабыз. Кел, бир дуба кылып коелу. Айди, братан. Ошо буюрса, иншалла, таке досум, буюрса, жолубуз болсун, мээнетибиз акталсын. Кыргыз элин дуба кылат, ошолордун дубалары кабыл болсун. Буюрса, биздин кайсындай эми күч берсин, буюрса, жеңиш насип кылган. Аллах колдосун. Кыргыздын баатырлыгын даңазалагыңыздар бүгүн, кудай буюрса. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. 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 Ассалому алейкум, досум, бизде сонун жаңылыктар. Жети жерден биригишкен байкелерге ысык салам. Кыргызымдын жигиттери оттой күйүп, жарык чачкан. Сен да кошул биримдикке, көтөрөбүз бир багыттан. Түндүк түштүк бөлүнбөсүн, бирге болсун алга кадам. Чачырабай бир муштунда биз жетели алыстарга. Жардам берип өз элине сен да кошул, угуп жатсаң, спорт мейкиндик жардам берет өсүп жаткан жаш уланга. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, бабанын артын сактаган. Желек жондо, калпак башта кыргызымдын кырандары, айбаты арстандыкындай, кайраты карышкырдай болгон жигиттерибиз даярдыктары жакшы. Рефер. Какой переживает настрой, зынх? Как можно переживать? Смотри, блин. Баары жакшы болот. На войну как на праздник. Кандай дейсиң? На войну как на праздник. Все. Бисмилла. Бисмилла. Байкенин машинасын алып келген турбайбы? Алматы Арена. Биздин Кыргызстанга дагы ушундай бир чоң спорт сарай эмес, арена керек да. Спорт ордосу эмес. Ушундай чоң-чоң турнирлерди өткөзүүгө жакшы мүмкүнчүлүк болот эле. Азыр бу жерден коронавирусту көзөмөл жүргүзүп жатат. Кудай сактасын. Башкы рефер командасы менен. It's like I'm not talking to you until you get laser checked. It's no problem. Мына арена даяр. Кандай даярдык, Руслан? Маанай кандай? Подготовка. Сегизинчи беттеш, э? Жалал Абадтын кулуну болот. Москвада. Good. Иштеп жүргөн. Мынакей биздин Рустамды тажрыйбалуу мушкер өзү даярдык кылып атат. Биринчи жолу беттешке ЭСИБ уюмунда чыгып атат деп. Thank you. You're welcome. Молодец. Өзүң контролдө, главное, кудай буюрса, баардыгы болот. Yes? Yeah. Fake, fake more. Fake, fake. Бир орунда турба дейт, көбүрөөк иште дейт да. Колду, буттарды иштетиш керек дейт. Напряженный болбо дейт да, кыймылда. Колдорду, буттарды, ийиндерди дагы кыймылдат. Ийиндерди да. Perfect. Эмеге Нас предупредил, что у него очень большой вероятность, что он перевернется. Ты останешься внизу. Тем более он весом на том. 10 minutes. Рамазан өзү даярдап атат, тренер болуп да чыгат. Еще. Еще. Колено. Локоть. Раз, два, три. Колено. Эй! Локоть. Колено. Еще. Хорош. Все. Ложись. На живот ложись. Руки растягивай. Растягивай руки вперед. Acordava 5 e 8 para acordava 5. Não é só jeito que resolve, não. É verdade. Até com 28 anos, pô. Чыгып кетип, адашып чыгып кетип экен. Жакшы. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Көрбөй калыптым. Жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Давай, Рустам. Кудайым колдосун. Кел. Ата берип коеюн, э? Кудайым сени колдоп, өзүңө күч кубат берип, өзүңүн ким экениңди көрсөтүп жерде жакшылап, э? Амин. Баарыбыз колдойбуз. Бир гана Аллахтын колдоосу менен, өзүңүн аракетиң менен жеңиш менен кайтарып аласың, э? Давай, иним, ийгилик. Көрсөт өзүңдү. Биз бул жерде болобуз до конца. Команда, поддержка даяр. Нечиңиз байке? Азыр Кудай. Иә. Окудуңбу? Жети область биримдиги, алга команда биздин. Кудайым буюрса, азыр Рустам биринчи чыгат, анан Канат Келдибеков желектерибизди көтөрүп, калпакты кийгизип даярбыз го чиркин. Мынакей, Рустам иштеп атат бул жерде. Биздин кызыл байрагыбыз. Даяр. Да. Рамазан. Канат деген массажист жигитибиз капельницанын баардыгын ушул коюп атат, массажды жасап атат. Да, в электронном. Там поймут, короче. Фотосалон зайди. Алла ыраазы болсун ушундай жигиттерибизге. Команда деп коет муну. Баардыгы бар. Иншалла баары жакшы болот. Жеңиш бизде. Рустам Аманбаев. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. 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 Ассалому алейкум, досум, бизде сонун жаңылыктар. Жети жерден биригишкен байкелерге ысык салам. Кыргызымдын жигиттери оттой күйүп жарык чачкан. Сен да кошул биримдикке, көтөрөбүз бир багыттан. Түндүк түштүк бөлүнбөсүн, бирге болсун алга кадам. Чачырабай бир муштунда биз жетели алыстарга. Жардам берип өз элине сен да кошул угуп жатсаң. Мейкиндик жардам берет өсүп жаткан жаш уланга. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, бабанын аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп бир эмгек. Ар күн сайын чоң казатка аттанам. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. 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 Казак бауырлар жакшы колдоп атат. And now, ladies and gentlemen, please welcome his opponent from Russia, Kasim Tumenov. Ladies and gentlemen, after completing the scheduled three rounds, our judges at cage side are all in agreement for your winner by unanimous decision, Kasim. Эле тейкдаундарды алыш керек болчу. Акыркысын Рустам тарапка чечилбей калды, бирок үч раундтан өзүңүздөр көргөндөй жакшы беттеш өткөрдү. Салам алейкум. Рустам очень сильный, крепкий парень. Честно сказать, я такого не ожидал от него. Он хороший боец, у него большое будущее. Спасибо всем с его команде и всему Кыргызстану. Салам алейкум всем. Ладно, удачи от души. Хороший бой был. Да. Вот, команда. Жизнь такая, иногда вы выигрываете, иногда и нам везет. В прошлый раз Кубанычу. Кубанычу, да. Спасибо. Удачи, спасибо. Это спорт. А, вот кыргыз, мой зять звонит. Да? Кто, как его зовут? Абай Турдиев. Абай Турдиев деген кыргыз. Я его спрашивал, за кого будешь болеть? Он не знаю, да. За красивый бой буду. Вот, получился красивый бой. Алло. Все, ладно. Спасибо. Мынакей Рустам азыр кенен келишип сүйлөшөбүз шашпай. Жака, түз, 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 Рустам. Киргизистан. Да. Киргизистан. Да, Киргизистан. Ассаламу алейкум, Киргизистан. No, no, no. Киргизистан. Киргизистан. Ассаламу алейкум, Киргизистан. О, есть. Бразилия? Бразилия, Бразилия. Бразилия. Урматтуу достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр Рустамдын беттешин. Түмөнов менен беттешти. Бокс боюнча дүйнөнүн чемпиону. Ушул жигит менен 3 раунд тең тикесинен тике туруп беттеш өткөрдү. Калыстардын чечими менен утулуп калды. Рустам өзү Москвада мындай кара жумушта иштеген эле карапайым бала, жумасына 3 жолу тренировка кылып, кыргыздын ар намысына жарайын деп жүрөт да. Анан Рустам, эми октагондун ичиндеги абалды өзүң айтсаң, сырттан биз ар нерсени айта беребиз, мындай кылып койсо болмок, тигиндей кылып койсо болмок депчи. Мындай утканга жакшы мүмкүнчүлүктөр болот да, баягы тейкдаун кылып, бутка кирип же башка нерселердичи. Кандай болду эми абал? Ошону өзүң айтсаң. Негизи күрөшкүм келбеди негизи бул бойдочу. Стойкадан учкум келди, бирок ал сол колго даярданган болчумун, ал наоборот даярданган болчу. Ошодон жаңылдым го дейм. Проходду да сол жакка ошого жаңылып, ошо проход болгон. Абалды өзгөртүп кетти, э? Абалды өзгөртүп кетти. Анан биринчи раундда мурдуңа сокку тийип калды окшойт, э? Биринчи раундда жакшы дем ала алмай. Ичине мурдуңа кебек тыгып койду окшойт, э? Пахта тыкты, э? Биринчи раундтан кийин. Осу менен эле дем алып калдың окшойт. Мындай жакшы даярдык болбой калды, чын айтканда. Анча деле даярдана албадым. Москвада эмне иш кыласың, ошону айтчы? Жумуш, трактор айдайм. Мына тракторист жигит дүйнөнүн чемпиону менен, боксер менен 3 раунд урушту. Бирок сен ошол 3 раунд тең боксер менен баягы туруп урушуу ыкмасында уруштуң да. Мындай проход кирип, тейкдаунга барбадың да, негедир? Ошону күтүп аттык да биз 3 раунддардабы. Ал билбейм, негедир кичинекей көрүнүп ошого кирбедим да. Стойкадан урганга көз жеткен болчу. Бирок тизелериң, чыканактарың өтүп атты окшойт, э? Аракет кылдык. Кудай кааласа дагы даярданып жакшылап. Дагы бой берди, реванш кылып даярданып, сборго барып, анан реванш кылабыз деп бой бере турган болчу. Кудайым буйруса. Ошол агайыма рахмат, мен даярдаган, жардам башты өстүргөн ата энеме, бир туугандарыма. Кудайым буйруса, Рустам дагы өсө турган жигиттердин бири, келечеги кең боло турган жигиттердин бири. Өзү жаш, 23тесиң, э? 23 жашта ким эле ушул жашта ACB уюмунда ушундай беттеш өткөрүп атыптыр. Кыргыздын кулк мүнөзүн көргөздү. 3 мүнөт аягына чейин тикесинен тике туруп дегендей. Кудайым буйруса, ийгилик. Жигит Жеңгенде дагы, жеңилгенде да көтөрө билиш керек, башты ылдый салбаш керек. Бул жеңилүү ызасы сага, наоборот, кийин күч бериш керек, сени чыйрыктырыш керек, сенин ким экениңди эсиңе салыш керек ар дайым. Иним, башыңдан ак калпагың түшпөсүн, макулбу? Эмкиде жеңиштерди күтөбүз сөзсүз түрдө. Кудай кааласа. Аракет сенден, калганы Аллахтан. Сөз бересиңби? Ооба, кудай кааласа. Кудайым буюрса. Андыктан ийгилик. Ушундай, достор, азыр Канат Келдибековдуку калды, анын беттешин да күтө туруңуздар, баардыгын көргөзөбүз. Не, ему просто показать. Вот. Да. Пешкалим. Чыңгыз аке, кез дуба кылып коесузбу? Берип. Канатка жеңишти насип кыла көр. Үйүбүзгө аман эсен бирөө алыс болуп, жеңиш менен кыргыз элибизге, мамлекетибизге кайтайлы. Оомин, Аллаху акбар, бисмилла, алхамдулилля. Давай, досум. Давай, досум. Рахмат. Ladies and gentlemen, after completing the scheduled three rounds, our judges at Cageside have declared your winner by split decision, Walter Он же выиграл! Канат уткан болчу! Бауырым, красавчик, Алла разы болсун саған. Канат утту. Канат красавчик. Иншалла, достор, мына баардык мушкерлер колунан келгенин кылды. Кудайым буюрса, биз да баардык аракеттерди кылдык. Кызмат кылдык дегенде, баарыбыз колубуздан келишинче. Канат Келдибеков уткан, бирок калыстардын чечими бразилиялык мушкерге берип койду. Иншалла, биздин күндөр дагы алдыда, жеңиштер болот дегендей. Ушу менен Алматы Аренасында беттеш соңуна чыкты. Эмки көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассаламу алейкум. В общем, часть 40, они там. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик.